Assalamu alaikum kardeşim. Pazarda mamuzun pazar Bir gün 17 bir yarım çıkardı. Artan sen. Salt konserve yiyelim onu. Nalat açış. 25 diyen. 17 diyen. 22 diyen. 16 diyen. Şabak var. Azakta tazalandan. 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 Şirma bismillah. Бүгүн комментарий жазган экен, мисаларын билмей жүргөн адам экенсиң деп. Рахмет сиз комментарий жазганыңызга. Мен куруп узап кеч уланбайман. Мамлекеттин жумушунда жумуш істеймин. Одан башка да жумуштарым бар. Көрүнүп кетсе көрүнөк кой, мисир иссен сурап жаткан жокпа. Күндүн суугунда мен иш заман бойым жок заман замандыклап түшүрөтүн да бойым жок тек сону хобби тек менде болгон соң үчүн